Балдарды жол кырсыктарынан сактоо максатында Жалал-Абад областык ички иштер башкармалыгы «Балдар биздин келечек» акциясын баштады. Иш-чаранын алкагында мектепке чейинки жана мектеп курагындагы өспүрүмдөргө жол эрежелери үйрөтүлүүдө. Бул аптада областык жол кайгылуу кызматы Нокендеги балабакчаларда болуп, балдарды мектепке чейинки тарбиялоочу Симба Борбору менен бирге иш-чара уюштурду. Жеткинчектерге жол эрежелери тааныштырылып, жол кырсыктарынан коргонуу ыкмалары көрсөтүлдү. Бөбөктөр жол кайгылуу кызматынын кийимдерин кийип, таякчаларды кармап, жолдо жүрүү эрежелерин көрсөтүп беришти. Жол кырсыгына учурабоо үчүн жол эрежелерин ошо балабакчалардан баштап үйрөтүү жагын ошо атайын ушундай жол белгилерди, атайын буруштарды ушу жаш өспүрүмдөргө жеткиликтүү болуп, ушу балдар эртеңки күнү ошо мектеп окуучулары болот, ошо мектепке чейин ушу жол эрежесин билип, ушу жол кырсыгына катышпай бул балдардын келечеги, өмүрү ушу узун болуу үчүн ушундай иш-чараларды өткөрүп атабыз.